Kaçtan bu odak bu soru? En arzana 650, en kımbatlı 800 som. 800 som. Ha, elde ral otam mı? Ne güzel. Yem alış odak, bırak kıyınçılık menen. Kıyınçılık menen. Kurası ba? Kımbat tap kette de, jalatsa de. Anan, dağı, misalı, kaysı emirler, gün sana ösü atkandar, kaysı olup odak? Sahar, may, bardağılı, jumurtka, bardağılı. Амурун силерге негизи азыр ушулар канчадан келет силерге? Канча сомдон келет баалары? Эми ар кандай баада келет, ар бирин айта албайм, бирок мурда кыйла эле арзан келчи. Азыр көйлө өсүп калдык баз. Рахмат. Канча турат? Майлар 570 сомдон баштайт экен. 620, 720, 770 сомдон экен да. Эже анан ушул майлар мурун канчадан саттыңыздар эле? Ошону эле айтып койбойсуздарбы? Ошондой эле. Азыр канчадан баалы? Пес түшүп атат наоборот. Түшүп атат. Канчадан сатып атасыз азыр? 20 сомдон сатып атасыз. 20 сомдон. 150 ар кандай. Кайсысы? Буга чейин канчадан күн сайын өсүп атабы ушул суу майлар же? Өсүп атат да, эң келген сайын 2 сом, 3 сом. Силер ошо 2 сом, 3 сом эле кошуп атасыздар же? Биз кошконбаган кошуп сатып бересиз да келген. Эмечи? Жа, кызыл кара, э? Ал мушекерлердин баасы канчадан болот атасы? Мушекерлер 65. 65. Амурун канчадан эле? 50-45. Көтөрүлөт. Көтөрүлөт атасы. Рахмат. Ушул боюнча да сурап жүрөбүз. Жакты тартып алалы. Сат болот атасы азыр. Өзүн баарылы кыйналып атат. Кымбат эле? Негизи эле ушу жумурткалар канчадан сатылчу эле сиздерде? Жумуртка 8 сом. Күнүмдүк колдонуучу майлар. 8 сомдон сатылчу эле, азыр 12 сомдон болуп калды. 12 сомдон. 12 сомдон бизге келип атат, 10 сом, 10.5 сомдон келип атат. Домашний эмес. Мындай эле. Фабричный эле. Фабричный. Ооба. Ал суу майлар канча сом болот? Суу майлар мурун 90 сомдон келет эле, 80 сом, 75 келет эле. Азыр бизге келиши 131 сомдон келип атат. Өтө кымбатчылык болуп атат. Сахарлардын 60 келип аткан, эми келишинде 61 келип атат. 61 сом эле. А силер азыр канчадан кошуп атасыздар ошонун үстүнө? 63, 64, 65. Бир эч сом эле кошуп атат экен, э? Бул качан болду? 1-2 күн мурун эле болобу? Күнүгө болобу? Бул азыр күндөн күнгө көтөрүлүп, негизи жаңы жылдан бери эле азыр баалар кошулуп атат. Таарлардын баардыгына кошулуп атат. Күндөн күнгө. Чоң рахмат. Көтөрүлүп атат, кымбаттап атат. Аны сураганда эмне өзүм эле билип атам. Канча сомго көтөрүлдү ошо? 10 сом, 15-20 сомго чейин көтөрүлдү. Килограмм 10 сом, 20 сомго чейин. Бул качан болду ушинтип көтөрүлүп атканына? Ушу бир айдан бери эле ушинтип көтөрүлүп келатат. А мындай соодаңыздар болуп атабы азыр? Өтө эми жайдан эми эл алдына жараша алат да, тамак да жейбиз да. Биз эле канча болду өскөнү? 120 сомдон 170 сомго чейин жетти. Литри суу майдына? Суу майдына эмес, эми окорочканы. Суу майдык болсо өтө кымбаттат. 70 сомдон 140 сомго чейин. Литри 70 сомдон да суу май барбы азыр? 70 сомдон эмес беле, эми 140 сом. 140 сомдон литри. А жумурткалардын баасы канчадан? Жумуртканы да аябай эми табыш болуп атат. Жумуртка 10 сомдон. 10 сомдон. А мурун канчадан сатышыңыздар эле? 6 сом. 6 сом. 4 сом кошулган экен, э? А эмнеже элдин мына бул жерде азыр эл менен көрүштүңүз да? Ал көйгөйлөрүн айткандар болуп атат силерге, мисалы эмнеге кымбаттады деген жаңында. Конечно, согуш беткенге чейин барып койсо. Согуш беткенге чейин. Чоң рахмат. Жалгыз беле. Сурам жооп жүрөт элек да. Ушул нандардын баалары турап жок эмес, баалар канчадан эле, канча же ошол боюнча элеби баалары силердики? Ошондой эле. Ошондой эле. Эмне эле? Эмне эле?